Азирети Абу Журей Жабир ибн Сулейм айтат: Мадинага келдим дейт. Мадина Мунаварага келсем, адамдар чогулуп эле бир адамдын оозун карайт дейт. Адамдар чогулуп эле бир адамдын оозун карайт дейт. Ошол эмне айтса, ошону аткарышат баардыгы дейт. Жок десе жок, бар десе бар дейт. Адамдардын баардыгы ошонун оозун карайт, ошонун оозун карап, адамдардын баардыгы эле ушинтип калды дейт. Анан сурадым: бул ким деп айтты, бул ким, бул ким деп сурадым дейт. Сурасам, хаза Расулуллах, бул Аллахтын элчиси Мухаммед пайгамбар деп айтышты дейт. Мен барып туруп: алейкассалам, я Расулаллах, сага салам болсун, Аллахтын элчиси, деп мен ага салам бердим дейт. Ассаламу алейка дебестен, алейкассаламу деп туруп, эмне, алейканы биринчи айтып туруп, андан кийин эмне, мен сага салам бердим дейт. Өзү бизде кандай? Адам салам бергенде бирөөгө ассалам алейка, алейка, алейкум десең, берки ва алейкумуссалам дейт да. Анткени бул жооп бере турган адам эмес да. Ва алейкассалам деп салам айтып атканда, нарактан жооп күтүлбөй болуп атпайбы? Э? Ошон үчүн алейкассалам, я Расулаллах деп эки жолу салам айтканда, алейкассалам деп айтпа, бул өлүктөрдүн саламы деди. Сен ассалам алейка деп айт деп пайгамбар үйрөттү. Албетте, алейкассалам деп айтса деле, андан шарият бузулуп кетпейт. Бирок ошол убакта маркумдарга айтылынган ал эмес. Пайгамбардын дубасында маркумдарга келгенде алейкумуссалам деп жооп айтыш керек. Анткени маркумдарга ассалам алейкум жооп бербейт да. Ошон үчүн аларга, алар салам айтканды элестетип алып туруп, ага жооп бергендей кылып туруп, сен салам айтасың дагы, демек, жанагы бир тараптан болгон салам алейкассалам болот, сен антип айтпа мага. Эки жолу айтты бечара. Анткени биринчисинде угуп туруп чыкпады, эми ондоп алар деди эле, дагы айтты, анан айтканга туура келип калды. Эй, алейкассалам дегениң бул өлүктөрдүн саламы. Өлүктөрдүн саламы. Сен ассалам алейка деп айткын деди. Айттым дейт, анта Расулаллах, сен Аллахтын элчисисиң, сен пайгамбар деп сурадым дейт. Сураганда, фақала ана Расулаллах. Мен Аллахтын элчисимин. Аллах ким? Ал Аллах ушундай Аллах, ин асабака дуррун фадаутаху кашафаху анка. Эгер сага башыңа бир иш түшсө, башыңа бир проблема түшсө, ошол проблема түшкөн ишти сен Кудай Таалага дуба кыла турган болсоң, Кудай Таалам ошол проблемаңды ачып жиберет деди. Ва ин асабака аму санатин. Эгерде силерге ачарчылык, кургакчылык келип кала турган болсо, фадаутаху, эгер сен ага дуба кыла турган болсоң, амбатаха лак, Кудай Таалам сага аны өстүрүп берет деди. Ва иза кунта би арди кафрин ау фалатин. Эгерде сен бир чоочун жерде, ээн тала эрме чөлдө боло турган болсоң, фадаллат рахилатука, сенин унааң качып кете турган болсо, унааң төөн качып кете турган болсо, фадаутаху, ага дуба кыла турган болсоң, раддаха алейка, сага кайтарып берет деди. Культу эйхат илейя. Мага бир осуят айтыңыз деди. Пайгамбар экенин билди. Мага осуят айтыңыз деди. Осуят айтыңыз дегенде, пайгамбар алейхиссалам айтты: ла тасубанна ахадан. Эч бирөөнү сөкпөгүн деди. Энең байтар айтышпагын, сөкпөгүн деди. Кээде намаз окуган такыба адамдар, дааватка, ажыга барып келгендер деле сүйлөгөндө энең байтал деп баштай беришет. Жок, сөккөн жаман, тууганым. Сөккөн, урматтуу бир туугандар, жакшы эмес, эч бирөөнү сөкпөгүн деди. Кала фама сабабту ба'даху хурран вала абдан вала баиран вала шатан. Ошондон кийин я хур адамды, я кул адамды, же бир төөнү, же бир койду дагы сөккөн жокмун дейт. Даже койду дагы сөккөн жокмун. А биз кой менен уйду эмес, адамдарды энең байтал деп айтып эч оозунан түшпөйт. Ал эмес, катындарыбыз дагы сөгөнгө өтүп алды. Машина деген айрыкча мисал үчүн. Вала тахкирана шай'a минал маруф. Адамдардын жакшылыгынан аз нерсени дагы жаманга чыгарба дейт. Сага бирөө жакшылык кылдыбы, ошону аз деп айтпагының. Жакшылыктын азы болбойт. Жакшылыктын азы болбойт. Сага бирөө кандай жакшылык кылса, ошонун азын дагы эмне, аны мындай бир жокко чыгарбагының. Ва ан тукаллима ахака ва анта мунбаситун илейхи ваджхука. Ва инна залика минал маруф. Ошондой эле бир тууганыңа сүйлөгөн убакта жүзүң жайдары болуп турсун. Бир тууганыңа сүйлөгөн убакта сенин жүзүң жайдары болуп, сенин жүзүң адамга эмне, жылмаюп тартылап тура турган бир жылмайып карап тургунуң деди. Мына ошол нерсе сага садака болот, жакшылык кылган болосуң деди. Варфа изарака ила нисфис саак. Жана өзүңдүн ыштаныңды жарымына чейин көтөр деди. Ыштаныңды жарымына чейин көтөр, шым кийгенде узун кылбастан, жанагы эмне, балтырын жарымына чейин көтөрүп жүр деди. Мына Пакистанда, Индияда, араб дүйнөсүнө барсаңар, эмне, кыска кийгендер бар да. Анткени ал жерде ак көйнөктөр менен тез эле кирдеп, капкара болуп калгандан, азыркы биздин кийип жүргөн шорттордой болуп, жанагы балтырын жарымына чейин кыска кийген, ошону адат кылган. Ушундай кыл деди. Фаин абайта, андан баш тарта турган жок, андай кыска кие албайм десең, сага окшогон, Кыргызстанга окшогон жериң суук болуп же Сибирде суук болуп калып же ушуга окшогон башка бир нерсе болуп кала турган болсо, урматтуу бир тууган, анда сен эмне кыл деди? Кабейн, жанагы эки кызлашка чейин түшүрүп кий деди, андан түшүп кетпесин, кызлашка чейин шымың түшсүн деди. Ва ияка ва исбал изар, ыштаныңды узун кылып сүйрөп алгандан сактан. Фа иннаха минал махилати, ошол нерсе махила эмне, бой көтөргөндүк. Эрмек, мен офисте ачсаңар, Сургуттун муфтийи, үстүн көрсөтүп келсеңер. Ачкыч барбы? Келдиби? Келди, кетиптир. Сургуттун муфтийи келди. Биздин ал жерде 5000 кыргызстандыгыбыз бар, өзбек, кыргыз болуп отуруп. Биз былтыр барганда биз тосуп албай конок кылды. Биз 2 күндөн бери конокто. Ташкентке, Самаркандка, Ошко, Ноокатка барып келип, азыр Бишкекте, эртең бул жерден узап кетет, иншалла. Аш киши келди, азыр бир азыраак сөз да беребиз, сабактын этегинде, иншалла, сүйлөп берет. Чоң адам, атасы Казандын чоң муфтийлеринен болгон, иншалла. Аллах Таала бой көтөргөндөрдү жакшы көрбөйт деди. Эгерде бир адам сени сөксө же сени уяткарса, сендеги бир билген нерсеси менен же билбеген нерсеси менен, сен уурусуң деди, сен сигарет чегесиң деди, сен кыздардын көчүгүн карай бересиң, көчөдө басып кетип атат деди, сен кинодон уят кино көрүп, айтор, сени уят кылып, шарманда кылды. Сен аны андагы билген айыбың менен уяткарба деди, өлүп кетсин, сен айтпа аны деди. Сен өзүңчү, сен деле мындай, сен деле мындайсың, сен деле мындайсың, сен айтпа мунун баардыгын деди. Анын күнөөсү ага боло берсин деди. Сен деле билесиң, ашып түшөсүң, анын кереги жок, анын эмне, кереги жок деди. Имам Абу Дауд риваят кылды жана имам Тирмизи ошол хадистен риваят кылып келип туруп, ошол жерде: сага анын сообу болот айтпай койгонуңдун, ага анын айтканынын күнөөсү болот деп эмне, жооп берди.